Достор, бүгүн 24-апрель 2025-жыл. Кара Суу району, Таш Арык айылында турабыз. 4 гектарга жакын Кордия Регина зератскийный опылитель, ошол сортундагы бак 2 жыл толуп, үчүнчү жылга кадам таштап аткан, үчүнчү жалбырак жылындагы бакка быйыл тамчылатуу сугаруу системасын орноштуруп берип атабыз. Мына, трубкалар турецкий, ар 50 сантиметрден саатына 2 литр агызат бул жака. Бул жашыл жиптегилер саатына 4 литр агызып берет ар 50 сантиметрде. Бунун дагы заводской тешиктери болот, туугандар. Булардын жаңы система, Турция болобу, Европа болобу, ошол любой бактарды карасаңыз, азыркы жаңы заманбап ушул бактын эки жагынан суу кеткен. Себеби мына ар 50 сантиметрден суу акканда, туугандар, бул жерден согат, бул жерден согат, бул жерден согат, ылдыйрактан дагы суу агып туруп, бул тамыр ар жака кеткенде арык менен сугаргандай өтө сонун суу ичет, туугандар. Бунун шлангасы дагы бизден алсаңыздар болот. Ошол бакты общий көчөтүн дагы берип, бассейнин эле курдуруп, ушундайынан капельныйын тартып, көчөтүн эле эктирип, кыскасы, бакты под ключ кылып берип атабыз, туугандар. Бул жака мына 6 атмосферада 90дук шлангалар келген, 75тик, 90дук. Бул бакка тартылат булар дагы. Бул жерде 1800 кубтук Евросервис, Айбек Бекболот акелер курган бассейн, туугандар. Мына, бул жакта ушундай бассейн, бул жакта бак. Буюрса, бул жерде 4 гектар, ылдыйда эски бактан 3 гектар, эски гиляс багынан дагы 1 гектарга жакын, жалпысы 9-10 гектарга жакын жерди капельный менен камсыздап атабыз, туугандар. Буюрса, кимге ушундай капельный орошение кызматы керек болгон болсо, кайрылсаңыздар болот, жасап беребиз. Любой сложность деп коет го, кайсыл жерге, топурак шарты кандай, топурактын шартына карап дагы бул эмелер өзгөрөт, культурага карап дагы өзгөрөт. Бул шлангалар аралыктары 40 сантиметр болот же 60 болот, бүт аралыкка карап, башкага карап өзгөрө берет, туугандар. Анан бул жерде, туугандар, биринчи карта Кордия, кийин Регина основной, анан Зират менен Скина опыленияга бар эле. Мына, бул точно Скина болуш керек, бир аз алыптыр быйыл. Бул спур, мына, денесине алган, сабагы орточо. Анан бул жакта, кана, эмелер бар, Региналар, Кордиялар. Менин чыпалагыман дагы узун сабагы, керек болсочу. Ошондой, туугандар. Кайсыл жерде багыңыз, жериңиздер болсо, эмне көчөт тигүүнү, кантип бак кылышты билбей атсаңыздар, кайрылсаңыздар болот, номерлерди жазып коебуз.